Угармандар, акыркы берүүбүздө биз Адам атадан кийинки 10-муунда туулган Нух пайгамбар жөнүндөгү таңгаларлык окуяны окуп баштаганбыз. Ошол бузулган заманда Нух пайгамбар Кудай менен болгон. Ал Адамдын тукумдарынын күнөөлөрү Теңирге кандай кайгы алып келип жатканын сезген. Теңир жер бетиндеги адамдардын абдан бузулганын, алардын баардык ойлору, жүрөгүндөгү каалоолору ар убакта жамандык экенин көрдү дейт. Кудай өзүнүн адилеттүү каары менен тобо кылбаган күнөөкөрлөрдү жер бетинен жок кылууну чечкендиги ошол себептен. Бирок Кудай биз жашоосун карап жаткан Нух пайгамбарга ырайым кылды. Анткени Нух пайгамбар болсо өзүн жараткан Кудайын сүйчү жана анын айткан баардык сөздөрүнө ишенип жашачу. Ошентип бир күнү Кудай Нух пайгамбар менен сүйлөшүп мындай деди: "Мен жер бетиндеги бүтүндөй адамзатка өлүм жиберем. Анткени жер бети алардын айынан бузуктукка толуп кетти. Мен жерге чоң топон суу жиберем. Андан кыбыр эткен жандын баары кырылып жок болушат. Сен болсо өзүңдү жана үй бүлөңдү куткаруу үчүн чоң кеме курушуң керек." Ошентип Нух пайгамбар жараткандын буйругуна баш ийип, ал айткан кемени куруп баштады. Бирок өткөнкү берүүбүздө сөз кылганыбыздай, Нух пайгамбар ошол кемени курууга баш оту менен кирип кетип, кеме куруу менен эле алектенип калган эмес. Ал айланасындагы жана өзү жеткен жердеги адамдарга пайгамбарчылык кылып, күнөөлөрүңөрдөн тобо кылып, Кудайга кайрылгыла. Жалгыз жана адилеттүү болгон Теңир өзү белгилеген убакта бул дүйнөнү соттойт деп айтып жатты. Анын убагындагы адамдар ошол пайгамбар жар салган кабарга ишенип, кылган күнөөлөрүн моюндарын алып, тобо кылып калыштыбы? Кандай деп ойлойсуз? Угарман, Адам атанын урпактары болуп эсептелген жер бетиндеги миңдеп саналган адам пенделеринин ичинен канчасы Кудайдын өзүнүн пайгамбарлары аркылуу айттырылган кабарына ишенип, күнөөлөр үчүн тобо кылып, Нух аркылуу даярдаган кемеге кирип аман калды дейсиз? Ыйык жазууда ошол топон суудан 8 гана жан аман калган деп айтылат. Ошондо Кудайга канча адам ишенди? Ооба, 8 гана адам. Алар Нух пайгамбар менен аялы жана анын 3 уулу, 3 келини. Калгандарынын баардыгы чындыгында Кудайдын сөзүнө ишенишкен эмес. Айрым адамдар замандашы болгон Нух пайгамбардын айткан сөздөрүн тоготушкан да жок. А башкалар болсо аны мазактап да күлүштү. Алар чындыгында Нух пайгамбарды акылынан ажырап калганго деп ойлоп жатышты. Анткени кеме кургак жерде курулуп жаткан эле. Мүмкүн алар: "Ой, элдер карагылачы, муну бул чөлдөн айырмасы жок жерде чоң кайык куруп жатканын карасаңар, бул чынында акылынан айнып бара жаткан эме эмне? Чынбы? Ушундай кагыраган чөлдө топон суу кайдан болсун? Мындай болушу такыр мүмкүн эмес. Андан сырткары бизди жараткан Теңир боорукер да. Кантип эле ал баарыбызды тыптыйпыл кылып кырып салсын? А бул сенин айткандарың адамдын акылына сыйгыз. Өзүң деле элестетип көрсөң. Кантип эле жер бетиндегинин баардыгы кырылып, анан ушул кемеге кирген жандар гана аман калсын? Кой, мындан кийин адамдардын баштарын маң кылып, жанагы топон суу жөнүндө айтканыңды токтотуп эле койчу. Себеби бул 100% акылсыздык болуп калат. Мейли бул кемени курсаң өзүңдүн ишиңдечи. Курсаңар убара болуп кура бергиле. Бирок жанагынтип элди аралап коркутканыңды койгунуңай дешкендир. Бирок Нух пайгамбар алардын мындай басынтууларына эч кандай капа болгон жок. Анткени ал ааламдын ээси болгон Кудай менен мамилеси бар эле. Ага мындай болорун ошол Кудай айткан болчу. Ал кемени куруусун жана элди тобо кылууга чакырыгын токтоткон жок. Тескерисинче, күн өткөн сайын анын күнөөкөр элдин топон суунун астында кырылып калбашын ойлоп тынчы кеткен. Ооба, ошентип акыры Нух пайгамбар жана анын үй бүлөсү кемени куруп бүтүштү. Бул жөнүндө Башталыш китебинин 6-бөлүмүнүн 22-аятынан мындай деген сөздөрдү окуйбуз. Нух баардыгын жасады. Кудай кандай буйрса, ал так ошондой жасады дейт аятта. Баягыл зор кеме даяр болду. Баардык иштер бүттү. Эми Нух пайгамбар үй бүлөсү менен кемеге кириш керек эле. Ошентип Нух пайгамбар тоң моюн элди акыркы жолу дагы көндүрүүгө аракет кылгандыр. Кудайды уккула, күнөөлөрүңөр үчүн тобо кылып, анын сөзүнө ишенгиле. Мына, жакында асман терезелер ачылып, ошол асмандан нөшөрлөгөн жамгыр төгүп, топон сууга айланат. Андыктан убакыт барда кемеге кирип калгыла. Мына, эшик али ачык. Ал жака ким кирсе, куткарылат. Эгерде мындай кылбасаңар, Теңирдин жазасынан жана анын сотунан кантип кутуласыңар? Ошентип Нух пайгамбар өзүндө болгон мүмкүнчүлүктү колдонуу менен замандаштарын катуу эскертип жатты. Тилекке каршы алар анын сөзүн угушкан жок. Себеби аларда Кудайга жана анын сөзүнө болгон ишеним жок эле. Андан ары Башталыш китебинин 7-бөлүмүндө мындай дейт. Ошол окуяны чогуу окуйлу. Ошондо Теңир Нухка мындай деди: "Бүт үй бүлөң менен кемеге кир. Анткени замандаштарыңдын арасынан сени адил деп таптым. Жер үстүндө тукумун сактап калыш үчүн ар бир адал малдын эркек ургаатысынан 7-ни, адал эмес малдын эркек ургаатысынан 2-ни, асман канаттууларынын эркек ургаатысынан 7-ни ал.
Анткени 7 күндөн кийин мен жер бетине 40 күн 40 түн жамгыр төгүп, өзүм жараткан тирүү жандардын баарын жер бетинен жок кылам. Теңир эмнени буйруса, Нух ошонун баардыгын жасады. Жер бетин топон суу каптаганда Нух 600 жашта эле. Топон суу каптаардын алдында Нух уулдары, аялы, келиндери менен кемеге кирди. Адал жана адал эмес малдар, жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарлар Кудай Нухка буйрук кылгандай түгөй менен эркек ургачы болуп Нухтун кемесине киришти. 7 күн өткөндөн кийин жер бетин топон суу каптады. Нухтун өмүр сүргөнүнө 600 жыл болгондо, 2-айдын 17-күнү зор туңгуюктун баардык булактары атырылып ачылды. Асман терезелери да ачылды. Жер бетине 40 күн 40 түн жамгыр төгүп турду. Так ошол күнү Нух уулдары Шем, Хам, Жепет менен аялы жана келиндери менен кемеге кирди. Алар менен кошо баардык жаныбарлар, түр-түрү менен, малдар, жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарлар, түр-түрү менен, баардык учуп жүрүүчүлөр, баардык канаттуулар, баардык куштар, өмүр деми бар тирүү жандыктардын баардыгы түгөйлөр менен Нухтун кемесине киришти. Кудай Нухка буйргандай баардык жаныбарлар кемеге киришти. Ошондо алардын артынан Теңир эшикти жапты. Берүүбүздү улантмакчыбыз. Ошентип буга чейин уккандарыбызды кайрадан эсибизге салып өтөлү. Ыйык болгон Тоорат китебинин 6-бөлүмүнөн биз ошол кездеги адамдар бузулгандыгын, алардын ойлору арамдык, жамандык экендигин, алардын кылган иши ыпластыкка толуп, чегинен ашып кеткендигин окуйбуз. Байкап жатасызбы? Ушул убактагы кырдаал азыркы биз жашап жаткан убакытка абдан эле окшош. Мына ошол бузулган элдин арасында бир гана адам Кудайдан коркуп, аны урматтап, түз жашаган экен. Берүүбүздүн башында жазуудан окуганыбыздай эле бул Нух пайгамбар болгон. Ошон үчүн Кудай аны жактырып, аны менен сүйлөшөт. Топон суу учурунда калкаланып аман калышы үчүн Кудай Нух пайгамбарга кеме курууну буйрат. Ал эми кемени куруу үчүн көптөгөн жылдар талап кылынган экен. Ошол кеме курулуп жаткан жылдары Нух пайгамбар өзүнүн замандаштарына Кудайдан кечирим сурап кайрылгыла. Болбосо биздин кылган күнөөлөрүбүз үчүн Кудай жер бетине топон суу каптатмай болду деп зар какшап айтып турган. Бирок ишенбеген текебер калк замандашы болгон Нух пайгамбардын өзүн да, анын сөзүн да баркка албай, ал турмак кээ бирлери шылдыңдап күлүп да жатышты. Байкап жатасызбы, ардактуу угарман? Так эле биздин күндөргө окшоп кетет. Азыркы күндө да чыныгы Кудайга ишенип калгандар күнөөңөр үчүн тобо кылгыла. Акыры баардык адам пенделери үчүн Кудайдын соту болот экен деп айтышса, биз андайларды жактыра бербей, ал турмак ачуубуз келип, динин саткандар деп шылдыңдап күлөт эмеспизби? Ошентип жогоруда окуганыбыздай кеме курулуп бүтүп, Нух пайгамбар үй бүлөсү менен жана жан жаныбарлардын баардык түрлөрү түгөй менен кемеге киришти. Ошондо алардын артынан Теңир эшикти жапты. Келиңиздер, ой токтотуп көз алдыбызга бир аз элестетип көрсөк. Кеменин сыртында көп сандаган эл дейли, кыйкырык өкүрүк, баардыгы боздоп жатышат. Анткени сырттагы суу уламдан улам көбөйүп көтөрүлө баштады. Балким Нух пайгамбардын достору, тең туштары, туугандары, кошуналары да баягы кеменин сыртында туруп калгандыр. О, Нух, эшигиңди ачып койчу. Бул биз эле. Эмне бизди таштап кетесиңби? Ач эми. Бул жакта жамгыр төгүп, суу каптап эле келе жатат. Биз чын эле өлмөй болдук деп жатышкандыр. Бирок Нух пайгамбар эмне кыла алмакчы? Анткени жазуудан окуганыбыздай, кеменин эшигин Нух пайгамбар эмес, Кудай өзү сыртынан жаппадыбы? Келиңиздер ушул жерин дагы бир жолу кайталап окуп көрөлү. Бул биз карап жаткан Башталыш китеби 7-бөлүм 16-аятта жазылган. Кудай Нухка буйругандай баардык жаныбарлар кемеге киришти. Ошондо алардын артынан Теңир эшикти жапты. Андан ары окуя эмне болгондугун ыйык жазуудан мындай деп окуйбуз. Жер бетиндеги баардык кыбыр эткен тирүү жандар, баардык мал, канаттуулар, жырткычтар, жер бетиндеги сойлоп жүрүүчү жан жаныбарлар, баардык адамдар өмүрүнөн ажырады. Кандай гана аянычтуу, туурабы угарман? Кургактыкта жашаган өмүр рухунун деми бар тирүү жандардын баары кырылып кетти. Нух пайгамбар менен кемеге киргендер гана тирүү калышты. Демек, Кудайдын сөзүнө ишенип, макул болгон адам гана кутула алат экен. Ал эми ишенгиси келбей шектенип, текеберденген адам кылган күнөөсү үчүн сөзсүз түрдө жазаланат дейт ыйык жазууда. Анткени Кудай кандай деп эскертсе, так ошондой болот. Ал эми кемедегилер эмне болду? 7-бөлүмдүн аягына чейин жана 8-бөлүмдүн 1-аятынан 4-аятына чейин окуйлу. Жер бетинде топон суу 40 күнгө созулду. Суу көбөйүп, кемени көтөрдү. Кеме жерден жогору көтөрүлдү. Суу болсо күчөп, көбөйгөндөн көбөйө берди. Кеме суунун үстүндө калкып калды.
Суу жер бетинде күчөгөндүктөн асман астындагы баардык бийик тоолор суу астында калды. Суу тоолордон 15 чыканактай жогору көтөрүлүп, аларды басып калды. Жер бетиндеги кыбыр эткен баардык тирүү жандар, канаттуулар, малдар, жаныбарлар, жер үстүндө сойлоп жүрүүчү баардык жаныбарлар жана баардык адамдар өмүрүнөн ажырады. Кургактыкта жашаган, таноосунда өмүр рухунун деми бар тирүү жандардын баардыгы кырылды. Жер үстүндөгү тирүү жандын баардыгы кырылды. Адамдан тартып малга чейин, сойлоп жүрүүчү жаныбарлар, асман канаттуулары баардыгы кырылып, жер бетинен жок болду. Нух менен кемеге киргендер гана тирүү калышты. Жер бетинде суунун деңгээли 150 күн бою улам жогорулап турду. Кудай Нухту жана кемедеги баардык жаныбарлар менен малдарды эстеп, жер бетине шамал жиберди. Ошондо суу тартыла баштады. Түпсүздүктөгү булактар менен асман терезелери жабылып, асмандан куйган жамгыр басылды. Суу болсо акырындап жер бетинен кайта баштады. 150 күндөн кийин суу тартыла баштады. Кеме 7-айдын 17 күнү Арарат тоолорунун үстүнө токтоду. Суу 10-айга чейин тынымсыз тартылып, 10-айдын 1-күнү тоо чокулары көрүндү. 40 күндөн кийин Нух кемедеги өзү жасаган терезени ачып, бир карганы кое берди. Карга кемеден учуп чыгып, жер кургакча учуп кетип, кайра учуп келип турду. Андан кийин суунун жер бетинен тартылганын билиш үчүн көгүчкөндү кое берди. Бирок көгүчкөн бутун коерго жер таппай, кемеге кайрылып келди. Анткени бүт жер бетин дагы эле суу каптап турган эле. Нух колун сунуп, көгүчкөндү кармап кемеге киргизип алды. Анан дагы 7 күн кое туруп, көгүчкөндү кайрадан кое берди. Көгүчкөн ага кечке маал кайрылып келди. Анын тумшугунда зайтун дарагынын жаңы үзүлгөн жалбырагы бар эле. Ошондо Нух жер бетиндеги суунун тартылганын билди. Ал дагы 7 күн кое туруп, көгүчкөндү кое берди. Бирок ал ага кайра кайрылып келген жок. Нух 601 жашка чыкканда, 1-айдын 1-күнүнө караганда жер бетиндеги суу тартылды. Нух кеменин үстүн ачып караса, жердин үстү кургап калыптыр. 2-айдын 27 күнүнө караганда жер кургады. Ошондо Кудай Нухка мындай деди: кемеден сени менен кошо аялың, уулдарың, келиндериң чыксын. Жаныңдагы баардык тирүү жандыктарды, жаныбарларды, канаттууларды, малдарды, жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарларды кошо алып чык. Алар жер бетине тарап, тукумдап, көбөйүшсүн. Ошентип Нух менен бирге уулдары, аялы жана уулдарынын аялдары кемеден чыгышты. Баардык жаныбарлар, жер үстүндө сойлоп жүрүүчү баардык жаныбарлар, баардык канаттуулар, жер бетиндеги кыбыр эткен баардык тирүү жандыктар түр-түрү менен кемеден чыгышты. Ошондо Нух теңирге курмандык чалынуучу жай куруп, ар кандай адал малдан, ар кандай адал канаттуудан алып келип, курмандык чалынуучу жайдын үстүнө бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыкты чалды. Теңир жагымдуу жытты искеди да жүрөгүндө мындай деди: мындан ары адам үчүн жерди каргабайм. Анткени адамдын ойлору жаш чагынан эле жаман. Мындан ары баардык тирүү жандарды топон суу менен кырбайм. Мындан ары жерде жашоо болуп турганда, эгүү себүү менен оруу жыюу, суук менен ысык, жай менен кыш, күн менен түн токтобойт. Угарман, булардын баардыгы Кудайдын чындыктары болуп эсептелет. Ардактуу угарман, муну өзүңүз окуп чыксаңыз да абдан жакшы болот. Ал эми жогорудагы аяттарда келишим деген сөз бир нече жолу кайталанганын байкасаңыздар керек. Кудай адамдар менен келишим түзөт. Келишим эки жактуу болгондуктан эки тараптын убадага бек болуулары керек. Ал эми Кудай болсо дайыма өз сөзүнө жана берген убадасына бекем турат. Ал эмне айтса, ошону аткарат. Ал эми бизчи? Бул келишимде адам баласынан эмне убада талап кылынат? Бизден болгону Кудайга жана анын сөзүнө шектенбестен ишенүү гана талап кылынат экен. Ушул биз карап жаткан Нух пайгамбарда башкалардан ушул ишеними менен гана айырмаланчу. Жазуудан окуганыбыздай, ошол учурдагы эл Кудай аларды кылган күнөөлөрү үчүн топон суу каптатат деген сөзүнө ишенбей коюшту. Ал эми Нух пайгамбарчы? Ал жөнүндө Инжил китебинде да мындай деп жазылат: Кудайга ишенимсиз жагууга мүмкүн эмес. Кудайга келген адам анын бар экендигине, аны издегендерге ал тиешелүүсүн берерине ишениши керек. Ишеними аркылуу Нух пайгамбар али көрүнө элек нерсе жөнүндө аян алып, өз үй бүлөсүнүн куткарылышы үчүн Кудайдан коркуу менен кеме курган. Өз ишеними менен ал бүткүл дүйнөнү айыптады. Ишенимдин негизинде адилеттиктин мурасчысы болду. Кымбаттуу угарман, биз бул сабагыбызды жыйынтыктап жатып, биз өзүбүзгө кандай сабак алабыз? Биринчиден, Нух пайгамбар Кудайга ишенген. Ал жөн гана ооз учунан эмес, чыныгы жүрөгүнөн, жашоосунун баардык тармагында ишеним менен жашаган. Тегерегиндеги адамдар күлүп, шылдыңдап жатса да баары бир ишенген. Ал эми сизчи, ардактуу замандаш? Сиз ушул Нух пайгамбар сыяктуу ишенүүгө даярсызбы?
Биз берүүбүздүн башында окуганыбыздай Кудайдын бар экенине эле ишенип койбостон, анын биз үчүн деп өз пайгамбарлары аркылуу жаздырган жазуулардагы сөздөргө да ишенип, ошол ишенгенибизди иш-аракет менен далилдеп жашашыбыз керек экен. Жана аны издегендерге ал тиешелүүсүн берерине да ишенишибиз зарыл. Экинчиси, Кудайдын өзү да ишенимдүү. Мындайча айтканда, ал өзү айткан сөзүнүн же убадасынын акырына чыгат. Бизге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн мындай мисал келтирели. Эң жакын досуңуз сиздин үй бүлөңүздүн ачка отурганын көрүп, "Досум, мен силерге эртең кечке чейин бир кап un алып келип берем" десе, сиз сүйүнүп эртеси кечке чейин күтөсүз да, туурабы? Бирок досуңуз айткан убадасына турбай, эртеси да андан кийинки күнүндө келбей койсочу, бул учурда сиздин акыбалыңыз кандай болот? Албетте сиз таарынып, көңүлүңүз калат. Ыйык Инжил китебинен мындай деген аяттарды окуйбуз. Эгерде биз ишенимсиз болсок, Кудай ишенимдүү. Ал ошол бойдон кала берет, анткени ал өзүнө өзү каршы чыга албайт. Демек, Кудай өз убадасын сөзсүз аткарат экен. Бул сөзүбүзгө Инжил китебинен мындай аяттарды мисалга келтирели. Ар бир адам чөп сыяктуу. Анын даңкы да талаа гүлүндөй. Чөп куурайт, гүл соолойт. Ал эми Теңирдин сөзү төөлүп калат. Бул сөз болсо силерге жарыяланган сөз. Ага ишенген адам уятка калбайт. Урматтуу угарман, Кудай ишеними үчүн Нух пайгамбарды кеменин ичине киргизип, баарын кырып жок кылган, топон суудан аман алып калганын көрдүк. Ооба, ал эми ага ишенбегендерди же ишенгиси келбегендерди да кантип жазалаганын да көрдүк. Так эле ушул сыяктуу, эгерде биз ишенсек, күнөөдөн жана жалындап күйгөн тозок отунан кутулабыз. Ал эми ишенгибиз келбесечи, аны өзүңүз ойлонуп көрүңүз. Кудай сөзүн тереңирээк билиш үчүн Торат, Забур, Инжил китептерин таап алып, өз эркиңиз менен дагы окуп чыксаңыз абдан жакшы болот. Ал эми биз эмки берүүбүздө Нух пайгамбардын тукуму жана азыр жер бетиндеги түрдүү эл, алардын ар биринин өз-өзүнчө болгон түрдүү тилдери кандай пайда болгондугу жөнүндө ыйык жазуудан окуп, ошол туурасында сөз кылмакчыбыз. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, төмөнкү аяттар жөнүндө дагы ой жүгүртө жүрүңүз демекчибиз. Ал аят болсо, Кудай ишенимдүү, ага ишенген адамда уятка калбайт деген аяттар.